Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 18 ноябрь 2025 жыл. Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз сиздер үчүн, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Бизди колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Гранд Кэштен баштасак, ушул жерде рубль өйдөрөөк экен. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 107,5 тыйын, тенге 0,166 экен, юань 12 сом 10 тыйын, фунт 113 сом. Достор, инвест акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,073 экен. Бул жерде, мына, көрүп алыңыздар. Бул жагынан дагы аба ырайы өтө сонун. Достор, Союз ЛТД: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,074, тенге 0,165 тыйын, лира 1,90, сом 0,075. Эң төмөн рубль боюнча ушул жерде экен. Алуу 1,066. 1000 рубльду ушул жерге тапшырсаңыз, 1066 сом болот экен. Сатып алсаңыз, 1000 рубль 1076 сом. Доллар 87 сом 40 тыйын. Жанындагы обменкага тапшырсаңыз, 1000 рубль 1074 сом акча болот экен. Сатып алсаңыз, 1084 сом. Доллар 87 сом 40 тыйын. Бул жака тапшырып, бул жактан сатып алсаңыздар болот экен. Эки обменкада эки бөлөк рубль боюнча, калгандары окшош эле.